Ассалому алейкум, туугандар. Мынабу Шкода 2016, автомат коробка, автомат коробка сатыкка коюлду, достор. Сырткы кузовду бир сыйра көргөзөйүн. Историясы аябай таптаза дейт. Бир аз жарык тосулуп калып атабы? Мынакей, достор. Мобул жерден фара. Мобул жер эмне болгон фарасы? Стоп. Алмаштырып бересиңерби? Сатканга чейин. Достор, муну алмаштырып берет экен. Сынып калган экен. Так. Көрөбүз бир сыйра. Историясы таза дейт. Мынакей, достор. Азыр липучка десек, бул липучка да экен. Жайкы дөңгөлөктөр барбы? Дискасы менен 16. А, достор, дискасы менен 16. Жөнөкөй эле диска. А, титановый дискада, достор, жайкы дөңгөлөгү бар экен. Төртөө. Так, азыр ички салонун көргөзөйүн бир сыйра. Андан кийин багажды көргөзөбүз. Так, достор, чехолу абал аябай таза экен. Жакшы. Так, жыртык. Бул жери кичинекей эле экен. Почти жыртылган жерлери жок экен. Эва коврик десеңиз, эва ковриги бар экен. Так, бул жер көрүнбөйт да катат өзүчү негизи. Ачыш керек. Аны ачып койчу, көрүнбөй атат. Так, достор, баары бир көрүнбөйт экен. Кыскасы, бул жерде эва ковриги дагы бар экен. Эва коврик мына бир чекеси көрүнүп турат. И обычный резиновый ковриги дагы бар экен, достор. Мына резиновый ковриги, мобул жерде эва ковриги турат, достор, көрүп атасыңарбы? Просто мына сервистин ичинде бир аз освещение слабый болуп атат да. Ошого капа этпейсиңер. Так, мультируль жок. Бир гана сигнал дегендей. Так, салону мына ушундай, пробегин көрөбүз, достор. Пробеги көрүнүп атабы? Так. 322 656 дейт, достор. 322 656 пробегте экен. Так, массажный накидкасы дагы бар экен. Мына, мобул жактан көрүнүп атабы? Мына эва коврик, резина коврик. Достор, машинанын абалы жакшы. Эшиктеринин жаап ачканда дагы аябай салмактуу, сонун экен. Мобул жерде мына подогрев, мыналар күзүнүкү го дейм, а, боковой, а? Шкодадан анча разбирать кылганда мына алды гана, достор, электропакет экен, айнектерин көтөрүп түшүргүчтөрү. Мына ушундай багажын, ачкын турган багажын. Запаскасы бар, а? Так, достор, мынакей запаскасы полноразмерный экен. Жайкы дөңгөлөктө рабочий экен. Мынакей, достор. Өтө сонун, бол, жаап коеюн. Өтө сонун экен абалы. Историясы таза дедиңер, а? Ачкылашы, мал жерин көрүп коелу. Мал жери эмне болгон? Кыскасы, реагент, да? Ошонун иши го дейм, свет го көчө кыштын күнү. Тууган, эмени көргөзүп кой. СТС-каны. Жарыкка көргөзүп коеюн, ошо адамдар историясын текшергенге. Историясы таптаза деген сөзүңөргө жараша дегендей. Бул өйдөгө наклейка жармаштырыпсыңар, а? Мынакей, достор. Достор, мына мобул жерден көрүп аласыңар. Көрүп турасыңарбы? Мына ушул жерден карап туруп историясын текшерип алгыла, достор. Көрүнүп атса керек. Машинанын абалы жакшы экен. История таза дейт. Анан баягы айтып аттың эле, тууган, анча мынча эле жумушка чыгам, основной ишим такси эмес дедиңер, а? Жок, основной ишим башка. Достор, мына ушуну дагы эске туткула. Пробеги канчада алгансыңар өзүңөр? Пробеги алганыңарда? 120 эле, 141 демели. Алган уже төртүнчү жыл, 3 жылдан ашты. 3 жылдан ашыптыр, достор. 100 канча примерно өзү да эсинен чыгып атат, пробеги ошончо экен эле. 148би примерно ушундай экен эле пробеги алганда. 4 жыл болоюн деп калыптыр уже почти. Основной иши такси эмес экен, башка жумушта иштейт экен, стройкада, бирок бул машинаны анча мынчада чыгып, Подработка кылып иштеп турат экен, достор. Баасын канча деп атасың, тууган, ошондо? Болгон баасы. Чече, сразу бышайлы ушул жерден. Баасы 600дөн ашык, 630 дейбиз. 630. Болгон баасы 630. Анан дагы сүйлөшүп көрсө болот, а? Достор, 630 миң деп атат. Кымбат, арзанбы, комментарийга жазгыла. Бул тууганыбыздын номерин калтырамын. Машина өтө таза экен бирок, мен көрүп турам. Бырыйган мятиналары жок экен, мына номерин дагы көрүп алгыла. Бирок ал жака дагы калтырып коемун. Мына, достор, WhatsApp бар да? Ха, болду. Анда жакшы соодаңыз болсун, дос. Тууган, ийгилик, машинаңызды жакшы сатып алгыла. Керек болсо адамдар чалат да. Болот.